Ассаламу алейкум баарыңыздарга! Даамдуу Тайм каналына кош келипсиздер. Бүгүн сиздерге өтө керемет, сонун жаңылык менен келдим, достор. Сураныч сиздерге, акырына чейин угуңуздар, себеби маалымат ар бир сөзүндө, ар бир үтүр точкасында. Эгер убактыңыздар жок болгон болсо, видеону жөн гана коюп, угуп, башка иштериңиздерди кылышыңыздарды суранат элем. Мына, саналуу гана күндөр калды айлардын улуусу, айлардын падышасы болгон куттуу Рамазан айыбыздын кирип келишине. Рамазан айында бизге руханий жактан өзгөрүүгө өтө чоң мүмкүнчүлүк жаратылат экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде да айтылат: Рамазан айында бейиштин баардык эшиктери ачылат, тозоктун дарбазасы жабылат жана шайтандар чынжырланат деп. Демек, Аллахым бизге ушунчалык мүмкүнчүлүктү бериптир. Бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланбай коюу Аллахтын берген мүмкүнчүлүгүнө ысырап кылганыбыз болот деп ойлойм. Ошондуктан сиздерге ушул мүмкүнчүлүктү туура пайдаланып калуу үчүн сонун марафон сунуштайм. Нур Саякат билим окуу борбору уюштурган 30 күндүк өзгөрүү марафону. Былтыркы жылы, эгер мени менен былтыркы жылдан бери болсоңуз, былтыры дагы дал ушул орозо айында ушул марафонду уюштурганбыз. Жыйынтыгында аябай өзүнө жакшы руханий жактан азык алган аялдар көп болгон. Мына ошол сунуштар менен быйыл дагы ушул марафонду өткөрүүнү туура көрдүк. Бул марафон ичинде сиз өзүңүзгө аябай көп руханий азык, руханий өзгөрүү аласыз. Эгер сиз үй кожойкеси болсоңуз же болбосо иштерман аял болсоңуз, жашооңузда бир аз болсо дагы диндин нурун киргизип, бир аз болсо дагы өзгөрүү жасайын десеңиз, албетте, бул марафонго катышыңыз. Бул марафондун программасы 30 күндүк, аябай бай, аябай жыш, көптөгөн өзгөрүү аласыз. Эң негизгилери: намаз окууну үйрөнөсүз, Куран окууну үйрөнөсүз, 30 хадис, 30 сүрө жаттайсыз. Андан сырткары физикалык жактан көнүгүүлөрдү, тамак аш жасоону үйрөнөсүз, дүйнөлүк аябай популярдуу болгон бестселлер китептердин электрондук варианттарын аласыз. Андан сырткары WhatsAppтан жакшы бир өзүңүзгө компания, жакшы досторду, жакшы тааныштарды таба аласыз. Марафондун катышуу баасы 790 сом. Бирок эгер баардык маалыматтарды ушунчалык билимди алып чакканда, бул бекер деген. Үйдө олтуруп ушунча маалымат, ушунча өзгөрүүнү алуунун 790 сомдук баасы бул чынында айтканда бекер эле. Бул марафондо сиздер менен биргеликте мен дагы катышамын. Кайсы бир WhatsApp группада бирге болуп калышыбыз мүмкүн. Сабактар Zoom жана WhatsApp группалары аркылуу жүрөт экен. Ошондуктан ушундай мүмкүнчүлүк берилиптир, аны текке кетирбестен, бирге жакшы нукта, жакшы максатта пайдаланып калалык. Кеңири маалыматтын видеосу бар, ошону дагы азыр жүктөйм дагы, ошону көрүп алсаңыздар болот. Марафондун акысын единица аркылуу же болбосо төмөнкү даректер аркылуу төлөп, төмөнкү жазылган WhatsApp номерибизге жөнөтөсүз. А баса аягында белектер күтөт сизди. Эгер марафонго жакшы катышып, баардык шарттарын аткарып, тапшырмаларды өз убагында аткарып жөнөтсөңүз, акырында упайларыңыз топтолуп, жеңүүчү болушуңуз мүмкүн. 10 белек бар: пылесос, үтүк, микроволновка, блендер, миксер жана башка айымдарга керектүү гана буюмдар. Андыктан чамдаңыз, руханий азык менен бирге белекти дагы утуп алыңыз. Рамазан айында жакшы адаттарга ээ болуп, жаман адаттардан арылууну каалайсызбы? Анда Нур Саякат билим борбору сизге 30 күндүк өзгөрүү 2021 марафонун сунуштайт. Бул марафондо сиз күн сайын ооз бекиткен соң Куран сабактарына катышасыз. Эгер Куран окууну билсеңиз, 30 күн ичинде чогуу хатм кылабыз. Намаз окууну үйрөнөсүз жана өз убагында окууга көнөсүз. Күн сайын аяттар, хадистер жана кызыктуу тапшырмалар жиберилип турат. Айтмакчы, спорт менен машыгып, даамдуу тамактарды жасоону үйрөнөсүз. Дүйнөлүк бестселлер китептерди чогуу окуйбуз. Булардын баарын аткарып, жакшы жыйынтык көрсөтүү үчүн күн сайын бизге отчет жибересиз. Отчет жибербеген катышуучу марафондон четтетилет. Биз жиберген тапшырманы мыкты аткаргандар аягында байгелерге ээ болот. Биздин байгелер — үй кожойкелерине керектелүүчү буюмдар.